Бүгүн президенттин демилгесиге экинчи жолу донорлордун сообществосу конференциясы өтүп атат. Бул демилге аябай чоң демилге. Эмнеге дегенде бүтүн Кыргызстанга жардам берип аткан, грант берип аткан жана кредит берип аткан донорлордун баштарын биригип, биздин өлкө башчыбыз стратегиялардын, Кыргызстан стратегиясын жана өнүгүү максаттарын белгилеп кетти. Донорлор биринчи жолу угуп аткан жок бул стратегияларды. Ошондуктан 2018-2019 жылкы алдын ала Кыргызстан өзүнүн алдына койгон максаттардын жетишүү боюнча баасын берип кетишти. Баасы аябай позитивдүү болду. Айтып кеткендей, мисалы жана таза суу демилгеси боюнча, же болбосо санариптешүү демилгеси боюнча, региондорду өнүктүрүү демилгеси боюнча, анан жана неме сокращение бедности, то есть мындайча айтканда жана кепилчиликтин немесин кыскартуу неме демилгелери Кыргызстан тарабынан. Донорлордун баары айтып кеткендей, Кыргызстан аябай жакшы иштеп баратат бул направление боюнча. Эң биринчиден жана Парижское соглашение по изменению климата деп чоң демилге кабыл алынды эле ООН менен. Ошондон Кыргызстан бул жылы президентибиз ошол законго кол коюп, Кыргызстан эми жана изменение климатага каршы чыкканга даяр болду. Андан тышкары жана жашыл технологиялар киргизгенге, жашыл жана туруктуу өнүгүү жана финансовый каржылоо инструменттерин жана платформаларын куруу боюнча дагы өзүнө мойнунан милдетти алып, донорлор тарабынан колдоо көрсөтүүнө макулдоолугун алды. Анан эң негизги жана достиженияларын бирөөсү деп улут эл аларк банктын белгилеп кеткен нерсеси, бул биздин жанагы бедность деп айтып атабыз, жана кедейчилик деп айтып койсок болот. Бул 50% азыркы 19% чейин түшкөнүн белгилеп кетишти. Бул Кыргызстан үчүн аябай чоң бир жетишкендик. Анан дагы бир акыркы нерсе айтып кете турчу нерсе, Кыргызстан башка өлкөлөргө жана жарандашсыздыкты толугу менен нольго чыгарып жойду деп башка өлкөлөргө мисал болорун да билдирип кетишти. Вот то, что президент сам, да, вот, допустим, последние два года сам контролирует, ну, у него нет таких функций, да, вмешивается.